Bismillahirrahmanirrahim. Özgönün mayramın mayramlanınca öz elibizge jardam bereyli. Al jardam Kayrımdуулук fondu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, сиздерге дайыма тынчтык жана бактылык каалап, Ал жардам Кайрымдуулук fondu сөзүн улайт. Мына биздин фонд түптөлгөндөн бери азбы көппү болсо да элге пайдасы тийип калсын деп иш аракет жүрүп келебиз. Мына бүгүн болсо жакындашып жаткан жаңы жыл майрамы жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул майрам кандай майрам экенин айтпасак да баарына белгилүү. Албетте бул майрам биздин ислам динибизде жок. Ошол эле кезде манас атабыз ушул жаңы жыл майрамын тосуп жатканын такыр эсете албайбыз. Статистика боюнча мына ушул 31-декабрь жаңы жыл күнү миллиондогон акчалар абага асманга учууда. Өзгөнүн майрамын майрамданча өз элибизге жардам берели. Акчаны абага эмес, акыретке иштетели. Канчалаган муктаж инсандар бар. Мына ушул акчаны абага эмес, мына ушул муктаж инсандарга иштетели. Ысырап кылып акчаны дайыны жок сарыптадык. Аттың арман ал жактан эч бир пайда таппадык. Дагы бир жолу кайталам келет. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, маселени биримдүүлүк менен чечели. Акчаны абага эмес, муктаждарга иштетели. Ошондой биригүүнү, биримдүүлүктү каалаган инсандар болсо, экран астындагы маалыматтар дал ошол инсандар үчүн. Эгер сиз бизди биринчи жолу көрүп жаткан болсоңуз, анда Ал жардам аттуу официалдуу YouTube каналыбызга жазылганбыз. Ал жактан бардык отчеттук видеолорду үзгүлтүксүз көрө аласыз. Анда сырткары ушул видеону башкаларга таратышына дагы себепчи болуп калыңыз. Анткени жакшылыкты бөлүшкөн аны аткарган менен барабар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кимде ким? Бана кече радиодон башкалардан айтып атат. Канчалаган каарлар үйү 10 сомдук, 15 сомдук лампочкага жетпей жатат. Канчалаган жетим жесирлер үйү көмүргө жетпей жатат. Канчалаган ооруканалар арзыбаган бир нерсеге жетпей жатат. Өзүңөр намаз окуган мечиттер светин төлөй албай жатат. А сен болсо жарым сааттык эмеге элестеттин. Кыргызстандагы атуулдарыбыз 6 миллион калктын 3 миллиону жасабасын, бирок 3 миллиону жок дегенде 500 сомдон 300 сомдон жанагындай ар түрдүү нерсени алсак канча миллион акча кетет. Бардыгын абага жок кылып атабыз. Ошону бир керектүү, бир пайдалуу, сооп жерге иштетсек болбойбу? Аллах берген акылыбызды жоготуп, эртең бир күн эле майрам болуп калбайт. Эртең санан Кудайга шүгүр бул нерселер атын билбей экенмин, не дейт да бул? Ол кече ичкен эле бирдеме болуп калды.